saraylar var. Altın liner çok oldu. Ne diyeceğim bu? Ne diyeceğim bu? Саламатсыздар ва урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде кайрадан кыргыз ааламы көрсөтүүсү. Биз Ысык Көл областын кыдырып, Боз Терге келдик. Келсек, ушул жерден Алыкул Осмонов атындагы кеме кезектеги маршрут боюнча жылып аткан экен, мына көрүп атасыздар. Күн санап, Ысык Көлгө бир эле Кыргызстандан эмес, алыскы чет өлкөдөн, Россиядан, Казакстандан келгендердин катары саны жыл сайын көбөйүп бараткандыгын айтышууда. Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө Кыргызстан туризм өлкөсү деген маселе жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Мына Алыкул атындагы кеме рейске чыгардын алдында экен, өзүңүздөрдү тааныштырып койсоңуздар. Мен кеменин капитаны Табалдиев Курбат Акишевич. Сизчи? Мен Алыкул кемесинин жетекчиси. Алыкул бул Ысык Көл менен киндиктеш болчу да, ырларын көбүн ушерден жазган. Атын Алыкул деп туура коюпсуздар. Бир күндө канча рейс кыласыздар? Кандай маршрут? Бир күндө 4 рейс кылабыз. Көлдүн үстүнө чыгып, тияктан элдерди көлгө түшүрүп, анан кайрап келмей буяка. 1 саат 40 мүнөт. 1 саат 40 мүнөт. Бул быйылкы элдердин келиши кандай болот? Туристтик сезон быйыл эмнеси менен өзгөчөлөндү? Быйыл күн ысык болуп, жакшы эле болду сезон. Анан жанакы дагы убакыт бар. Сезон мындай мурункуларга салыштырмалуу жакшы болуп атат. Погода дагы жакшы болуп берип атат. Көбүнчө кайсы жактардан келип атат? Көбүнчө бул Казакстандан келе баштады, Өзбекстандан келе баштады, Россиядан келе баштады. Анан өзүбүздүн түштүктөн элдер дагы келип атат эс алып. Бир жолку рейске канча сом төлөшөт? Бир жолку рейске 1 саат 40 мүнөткө 700 сом, 600 сомдон төлөшөт. Түндө жатып кала турганда орундар барбы, жокпу? Андай орундар жок буякта. Андай орундар жок. Эмне кызмат көрсөтөсүздөр дагы? Бул жерде детский шоусу болуп берет. Жанакы көрсөткөндөй тиги Жек бар, Эвей бар. Анан кичинекей жаш балдарды алаксытып, мындай мультфильм сыяктуу бирдемелерин көрсөтүп, оюн шоуктор болот. Эмесе натуральный артисттер болот. Маданий программа жокпу? Артисттер келиңиз. Бул Алыкул деп өзү аталышы дагы лирикалык, адабий болуп атпайбы? Алыкулдун үстүнө каарман эмес, ал кадыресе Тарыктай кыргыздын классик акыны болгондо. Кандай программа менен маршруттардын ичинде маданий программалар барбы? 700 сом бар төлөшөт экен, анын ичинде эмне кызматтар бар? Анын ичинде бизде именно Алыкулдун өзүнүн жанакындай немелери тааныштыруу болот. Эми Алыкул жөнүндө сөз маалымат бересиздер? Беребиз. Илинип турат, Алыкулдун сүрөтү турат жана Алыкулдун өзү ким экенин биз да тааныштырганга аракет кылабыз. Анан ичинде болсо детский программалар бар, детский шоу программалар, кичинекей балдарды ырдатып бийлетип, ичинде теплоходдун ичинде услугасында ошол болот. Экинчиси 1.5 саат катание болуп келебиз, сууга түшүрүп келебиз. Алыстыгы жүргөнүбүз 4-5 километр жүрүп келебиз. Ошо кардарларды ошентип эс алдырып келгенге мүмкүнчүлүктөр жакшынакай. Ичинде кухнясы бар, тамак ашы бар. 700 сомдун ичинде бир тамак да бар экен да анда? Жок, 700 сомдун ичинде тамак эмес, бул жөн эле билет, завход. Өзүнчө өзүнүн эсебинен сатып алып ичишет, бирок силер шарт түзгөнсүңөр. Биз шарт түзгөнбүз, ошого ылайыкташтырып атайын биздин келген конокторго шарты болсун, тамагы болсун деп. Могу келип аткан туристтердин контингенти көбүнчө кай жактан болуп атат да? Эми азыр өзгөчө мындай болуп калды. Былтыр 90% кыргыздар болсо эс алуучулары. Быйыл кандай десем 30% казактар келди, 30% өзбектер келди, 30% орустар келди. Ушул аралаш, быйыл аралаш. Жылдан жылга көбөйүп атат, э? Көбөйдү, көбөйдү. Жылдан жылга бизде уже орустар да көбөйүп баштады, Өзбекстандан келгендер да көбөйүп баштады. Кыргызстанда канча кеме бар ушундан чоң кичине? Чоң кичинеден эми санын билбейт экен, так бир 20 кеме эмес бар. Мындан чоң жок. Эң чоң ушул. Эң чоң. Анда Алыкул Осмонов кемесинин сапары байсалдуу болсун. Бүгүнкү канчынчы сапар ошондо? 3-рейспи? 3-сапар болуп атат. Дагы бир жолу кечинде болот экен, э? Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Бар болуңуздар. Ак жол. Кайдан келдиңиздер?
Narын областынын Атбаш районунун Казыек айылынан келдик биз. Жакында эле Казалчынын. Ха, Казалчы 120 айлык тойдон бери бул жака жөнөдүк. Тойдон бери бияка жөнөдүк. Туура эле айтасыңбы? Туура эле. Эс алуу кандай болуп атат? Эң сонун деңгээлде ушундай көл жеринде ушундай сонун возможностторду койгонуңарга чоң рахмат. Эң сонун. Абдан 3 күндөн бери эс алып атабыз. 2 күн Чолпон атада болдук. Бүгүн болсо Бостерге конокко келдик. Атайын ушу Алык Кулдун Карабылга чөл деп кетип. Кечел деп ушу Бостерге келдик бүгүн. Алык Кулдун нурларынан бир сап, бир көпүлөп айта аласызбы? Жок. Ысык көл, ысык көл, кээде тынчта, кээде толкун. Толса толкунуна тегер токмун. Дүйнөдө канча жолдош күтсөм дагы бир суу ысык жолдош. Кыргызстан туризмдин өлкөсү. Кыргызстан жер шаарынын чок ортосунда жайгашкан, жылдын 4 мезгил айланы өз убагында келген, климаты мейлүн, абасы таза, тоолу өлкө. Ак мөңгүлүү тоолору, дүйнөдө жок табигый жаңгак токойлору, ичүүгө жарактуу булак жана агын суулары, экологиялык жактан таза органикалык азык-түлүктөрү менен өзгөчөлөнүп турат. Бизге келген туристтерди Кыргыздын керемет кооз жерлери эле эмес, Манас баштаган эпикалык эпостору, төкмөчүлүк, комузчулук өнөрлөрү, өркүү дастандары, кол өнөрчүлүгү, улуттук спорту өзүнө тартып тургандыгына күбө болуп келебиз. Жылдан жылга туристтердин агымы да күчөп жатат. Быйыл Ысык Көлдө туристтик сезон жакшы болгондугуна биздин чыгармачылык топ күбө болуп кайттык. Маданий туризм жөнүндө сөз болгондо туристтердин кыргыз боз үйүнө болгон кызыгуусу күч. Тоң райондагы Кызылту айылы улуу кичүү дебей боз үй жасоого адистешип, өзүнчө эле бир фабрикага айланып калганына күбө болдук. Дүйнөгө боз үй жасоо боюнча белгилүү болгон Кызылту деген айылда турабыз. Бул жерде иш кайнап атыптыр. Боз үй ар бир үйгө киргенде эле сөзсүз боз үйдүн бир бөлүгү жасалып аткан айыл экен. Аты жөнүңүздү айтсаңыз, азыр эмне иш кылып аттыңыз эле? Биз азыр менин атым Болот. Боз үйдүн керегесин жасап атам да. Боңуну пар деп коет. Ошо биягынан от жагылып, анан биягына кичине мындай суу куюп коебуз. Ичинде деле суу бар анан ошону. Мындай куюп атпайбызбы? Биз жеринен куябыз. Кыргыздар боз үйдүн жашалыш процессин баары эле биле бербейт да. Кичине ошого түшүнүк берип кетсеңиз, мурун эми ата бабаларыбыз кык менен жасашкан да. Анан баягы азыр баягы өнү өсүп атпайбызбы, Кудай буйурса. Анан ошол азыр болуп пар деп коет. Ошо кыктын эле ролун аткарат да. Анан бул жеңилдик да. Эгерде бир аябай эле мындай муктаж жумуш болуп калган болсо, бул ошол боюнча калат да. А тиги кыкты болсо, аны дайыма ошонун жанынан чыкпай, качан тиги жыгачтын өзүнүн ыгы эби келген кезде ошондо пайдаланып калыш керек болчу да. Азыр болсо муну менен кээде ошондой бир жумушубуз чыгып калганда мындай кетип калабыз да. Эми жумушу чыкпай койбойт да адамдынчы. Анан ошол кезде кайра келип, анан жагып, ысытып алып, өзүнүн температурасы өзүнүн баягы калыбына келген кезде иштей беребиз да муну мененчи. Бул кичине жеңилдик да. Тиешелүү баардык эмеректерди бир үйдөн сизден эле жасалабы, же бул жерде мындай ымалашып, ынтымакташып алып, бул айылдагылар бөлүп бөлүп жасап, анан кийин чогултасыңарбы? Муну эми заказга жараша. Кээде ошол метод иштеп кетет. Ооба. Бирөө кийизин жасап жиберет, бирөө башкасын э, туурабы? Ошо ынтымакташып, биргелешип, бирөөндө жогун бирөөнөн ала коюп, ошол ордун берип же сатып алып, чогултуп деле кетирип атабыз да, Кудай буйурса. Кереге кылып муну мындай ушундай керегенин калыбына алып келе алабыз дагы. Муну пар деп коет. Муну бияка салабыз. Салып анан тияка суу куюлбадыбы? Андан кийин тиги от жагылып атат да. От жагылгандан кийин бир где то жарым саат, бир сааттан кийин бул ысып жийип калат да. Анан жийгенден кийин бир аз жумшарып калат. Анан ушул керегени алып келип туруп, мына могу
test деп коёт. Ошо тестке салып оңдойбуз да муну. Мына момдайынан басып, ийир жерин түздөп, анан керегенин те башын матап, башын мындай сыртына ийебиз. Андан кийин кайра иш жагына. Керегенин өзүнүн бир үлгүсү бар. Ар бир керегени бир эле үлгүгө салыш керек да. Мына бул болуп калды. Анан ошо өзүнүн бир үлгүсүнө алып келип мындай салабыз. Ошо менен тең болуш керек да. Анан ушундай кылып бир жерге тизе беребиз. 85 баш боз үйгө 6 канат кыла турган болсок 172 учтук кереге кетет да. 7 канат кылсак 2 кереге кошулат. 174 кереге кетет. Дагы бир саймачылык менен эмгектенип аткан боз үйдүн жабдыгын даярдап аткан бир эжеге кирдик. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Менин аты жөнүм Жылдыз Борсокеева. Өзүм бул саймачылык бул сиздин тагдырдан буйрулган өнөрүңүзбү же бул кошо келет абы? Бул каныбызда бар го дейм. Менин ата, чоң энем, апам иштик кишилер болгон экен. Анан канда бар го. Могу боз үйдүн жабдыктарын, жасалгаларын жасап атырбыз да, бул эмне деген гана эмгек э? Бул жанагы боз үйдүн түндүгүнө жараша, диаметри ошого жараша ылайыкташат го дейм э? Бул жерде боек колдонулган эмес да, бул ак кара кетип атат да э? Естественный свет деп. Боек колдонулган эмес. Өзгөчөлүгү, боегон шырдак менен могу табигый шырдактын айырмасы. Эми айырмасы боелгон шырдакка мисалы үчүн суу тийип калса анын боегу чыгып калышы мүмкүн. Кир деп шалтактапчы, боек чыгып калса башкача болот да. А буга муну жууса дештик болбойт да. Себеби естественный свет да. Буга суу боек чыкпайт. Мага ушу жагат. Суроо талап көп болуп атат. Мисалы үчүн мен мурун боек боелгон шырдак жасачумун. Мындай кызга бергенге депчи. Анан азыр жалаң эле ушундай жасап калдым боз үйгө тегерек. Элдер да ушуну сурап атат. Ушуну сурап аткан үчүн ушуга өтүп ушуну жазып атам да. Сизде дагы келин кыз өзүнчө чогултуруп команда менен иштейсиздерби? Бул өтө эле чоң жумуш экен да мисалы. Оо, чоң жумуш. Бир кишинин колунан көптөп чыгат да, көп убакыт керек. Анан суроо талап көп болгондо баягы батыраак жасаш керек да. Келин кыздар бар, келиндерим бар. Кошулат анда. Жардам беришет, жардам беришет. Жөндөмдүү келин кыздар бар, анча мынча билбегендерге үйрөтүп койгон келиндерим бар. Ого да эмес, мындайча айтканда сиздин фирма, сиздин тажрыйбадан улам өзүңүздүн баягы ички дүйнөңүздөгү керемет касиеттер, өнөрлөр көчөт болуп кийизге түшүп атат да мындайча айтканда. А муну мисалы үчүн муну эме шырдак жөнүндө сүйлөшөлү да, могу түшкөн белги көчөттөр жөнүндө айтсаңыз, бул эмненин белгиси деп түшүндүрмөлөрүн айтсаңыз. Эми түшүндүрмө болгондо могу четкини ит куйрук деп коет. Иттин куйругуна окшош атпайбы? Анан ар кандай сүрөттөй бере берсеңиз, мисалы үчүн могу ортоңкуда минтип турбайбы оюлар? Эркектик, аялдык немелери боюнча алганда кандай? Минтип турганы эркек аялдык болушу мүмкүн, анан минтип калганы эркектик болушу мүмкүн. Бул оюндарды өзүңүз да иштеп чыгасыз да? Өзүм иштеп чыгам. Анча мынча көрүп коем, бирок өзүм иштеп чыгам да, ылайыктапчы. Кийизди ким жасайт? Кийизди мурун колго жасачубуз өзүбүз, чийге салып. Өзүңүз эле жасайсызбы? Мурун жок, мурун жасачубуз. Анан азыр жалаң эме сатып калышпадыбы жасап станок менен электрический. Биз азыр колго жетишпейбиз да, жетишпей калдык да, себеби көп да муну жазыш үчүн өзүнчө эле бир канча убакыт керек. Кийиз жасаганда эле аябай татаал да, аябай эмеси көп анын түйшүгү. Ооба да, албетте өтө түйшүгү аябай көп. Анан жакшы станоктор чыгып колдукундай аппачты колдукундай кылып тегиз кылып эле жасап беришет, жазагандар бар. Азыр кийизин станок менен бүтүрөт э баса? Кийиз станок менен чыгат, станок менен чыгат. Жанагы сайманды эле кийиси тиккенди эле кийиси машинага салынып жиберилет. Машинага салынып атпайбы?
Oşu cenil ceri var eken de. Orada büt apalar kol menen ötkürçü de bunu iğne menen. O çiğe salıp al baştan öttü de. Savap, tıtıp, geçip kaçırlar. Azır cengil bulup kaldı. Azır cengil. Günün dayar... savağının özünün nemesi var ha? Yo, dayarlayıp siz giyizini satı alarsız hazır. Ha, giyizini satı alıp kaldı. Ortada bir savatı alıp, anan gayra giyiz cazatı alıp durduk. Hazır dayarlayıp giyiz satıp kaldı. Cuka deseniz cuka. Kalın deseniz kalın. Hatta yine adisteşkenler var da giyiz cazalar. Var. Ha, siz görüyorsunuz şırdaktın özünü adisteşiptir size. Burun caza çoğuz. Datpayın be. Hazır başından olsun. Ayağına burada caza çoğuz. Başından ayağına çeyiz. Hazır vakit getirmeş çünkü dayar. Dayar olur. Tez tez bitiriş gerek bol olur. Şunday. Zakaslar kayaktan gelip göğünce. Arkaşaktan. Arkaşaktan. Çet mamlekitlerine çeyin alıp gidip. Bugün de aldı da caza gerek deyken kaç zakasınız tırat? Эми баланча деп айтпайм бирок мындай жасаган бүт өзөмөт эле эс чыгат алып кетет. Кесибим боюнча мугалимдик кесипти аркалагам. Окуу жайым бүткөм. Андан кийин 15 жыл ошо мугалимдик кесипти иштеп, анан өкмөттүн жолдомосу боюнча Бишкектеги кыргыздын улуттук кыял бирикмесине чакыруу менен барып ушул боз үйчүлүктү өнүктүрүү боюнча боз үйчүлүктүн биздин айылда атайын бөлүм бар. Ошол бөлүмдү жетектеп келдим 35 жыл. Союздун учурунда эле ушул маселе менен алектенген экенсиз. Союздун учурунда ал убакта бизге план берилчи. Ар бир айда 5'ten жана 85 деп атпайбыз. Ошол 85 баш боз үйдү ар бир айда 5'ten чыгарчубуз. Бүт жасалгач. Сонда Бишкекке барып иштедиңизби же бул жерде туруп иштедиңиз? Жок, мен эсеп кысапты Бишкектен жүргүзчүмүн. Зарплатты ошо жактан алабыз. Анан элдин иштеген элдер айылда, кошуна айылдарда 7-8 чейин кээ бир иштейм дегендер келип, жабдыктарын алып кетип, анан кайра бүткөндөн кийин тапшырып беришчи. İşler şu İşler. Ayılda bolçu. Ha negizgi iş ordu ayılda. Ayılda ele bolçu. Biro çiyin soğut. Biro javuk baş jasayt. Biro örmök soğut. Anan tiyaktan alıp gelip durup kalgan jasalgasının bardığın teng ushul ayıldan bitirçüz. Kızıl tuudagı boz üçlüktün önügüp ketişi. Ushul kıyaldın tiyeşeli. Ha eğer de başka ayılda olsun mümkün başka ayılda olup kalmakta. Sizin demgeyiniz paraken de demek. Yeme buyursa azın oğlak var. Paraken de. Ben de murundaki bir havalarımız iştegen. Kıyalda mı? Ova. Akışını göz ötüp ettim. Ondan giyin ben iştep kaldım. Ha mugalimçiliğiniz benim bu önerçülükte koşarlı alıp yürüdünüz de. Өкөнү бир дай алып кетүүгө мүмкүн болбой калды, 7 жыл албай калат экенбиз. Анан мугалимчиликтен кетүүгө туура келди. Ошондой да болгон учур болдубай. Бир убакта өкөнү алып кетүүгө 7 жыл албайт экен. Эми муну акыркы мезгилде чыгып аткан указдар боюнча оюңуз кандай? Жанагы улуттук нарк жөнүндө, инсандын руханий адеп акылактык өнүгүүсү жөнүндө, тоо жылы жөнүндө указдар чыкпадыбы? Бул баягы кыргыз табиятына өтө жакын башка элди ээр чий бербей өзүнүн жолу менен өнүгүүгө болгон жакшы аракет деп коомчулук тарабынан жакшы кабыл алынып атат. Бирок жер жерлерде ушул жарлыктар кандай чечке ашып атат? Мисалы силердин айылда. Биздин айылда эми каада салт, кыргыздын каада салты бул илгертен бери келаткан нерсе да. Муну эч ким жоготуп үйүгө дагы, эч ким өзгөртүп үйүгө дагы мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес. Менин оюмча. Элдин каны жаны менен жашап атат. Ошонун болгону мындай өзүнүн ордуна эретке салыш керек болуп атат го дейм. Биз жана батышты туурап, улам ар бир элдин этегин кармап, жолубуздан адашкандай болдук го. Ошол эң туура эмес. Ошол башка элдин каада салтын, башка элдин үрп адатын кыргыз баласы туурого туура эмес да менин оюмча. Анан кыргыздын каада салты кыргызга тиешелүү нерсенин бардыгын тең өзүбүз жоготпошубуз керек. Бизден кийинки жаштар болобу, андан кийинки балдар болобу, бара бара ушундай эчип жүрүп отурса жоголуп кетиш ыктымал да. Туризмди өнүктүрүүнүн эң негизги шарты саясий туруктуулук. Тилекке каршы өлкөдө болгон үч революция,
туризм майданындагы Кыргызстандын рейтингин бир кыйла түшүрүп жиберди. Туристтерге коопсуздук маанилүү болгон үчүн чет өлкөлүк өнөктөштөр бизди шорт-листке 10 жыл ойлонуп анан кошушат. Экинчиден, инфраструктуралык шартыбызда али дүйнөлүк талапка жооп бергендей деңгээлге жете элек. Мындан тышкары Кыргызстанда көрсөтө турган тарыхый ресурстар коңшу өлкөлөргө салыштырмалуу аз. Алсак, Бурана мунарасы, Шахпазил тарыхый архитектурал комплекси, Өзгөн мунарасы, Ташарабат кербен сарайы жана Манас ордо улуттук комплекси гана бар. Ошондуктан элибиздин улуттук идентүүлүгүнүн эн белгилери болгон маданий, экологиялык, руханий, эс алуу, таанып билүү туризмди өнүктүрүүгө басым жасап, кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу керек дешет адистер. Турат ага, сиз союздун учурунда эле ушул Кыргызстандагы туризм ишмердүүлүгүн жөнгө салган расмий жетекчилердин бири катары кичине бир кыргыз туризминин тарыхынан, таржымалынан кеп салып берсеңиз. Өзүңүздүн башыңыздан өткөн окуялар, союздун учурунда сиз анда комсомолдо өзүнчө чоң күч эмес беле? Ошол СК комсомолдун структурасында туризм жагын тейлеген экенсиз, андан кийин профсоюз коммунисттер менен улантыпсыз. Ошол учурдан кеп салсаңыз. 40 жылдан бери ушу туризм багыты, тагдырыңыз болуп калган экен. Мен эле эмес, менин бала бар. Азыр балдарыңыз улантып атат. Тамашалап айтып коюп, мен урушпайсыңар кийин баарыбыз турист болуп кеттик деп. Анан мунун эң жакшы жери өзү халал, адал эмгек тапкан кылганын мамлекет эл үчүн өзүңдө жерде калбайсың. Эл багары кызматтардын бири да. Элге меймандар тосуп, кыргыз элинин негизи менталитетине туура келген бул туризм өзү ушундай эле. Туризм табияты конокторду кел жакшылап тос. Эми баягы кудаңды мындай бекерирээк тоссоң, а келген туристтерди жакшылап тосуп туруп тыйын алып коесуң болду. Союздун учурундагы иштеген структураңыздын бир өзгөчөлүктөрүн айтсаңыз, мамлекеттик колдоо кандай эле анда? Союздун убагында мына ушу туризм тармагы коммунисттердин убагында азыр көбү таң калат. Ой, мен ошол кезде эле отурган офисимдин акчасын төлөчүмүн. Бизди ушу хоз расчет деп системага койгондо анын эң мыктысы эле мисалы бирдеме салам десе, ошол эле гостин десе, бул биздин коммунисттик партия баягы болгон кайрылсаң эчтеке суроосу жок эле, мына гостиница салам десең орунду бел берет. Мисалы мына аралашып жүрүп мен баягы молодежный туризмди, жаштар туризмин эл аралык спутникти 4-5 жыл башкарып иштедим. Андан жакшы иштедик. Союз менен бир только союзда бекилесиң кызматы Москвада, и ушул жерде иштейсиң. Демек уюштуруу ичинде мамлекет чечип койчу жерин, долбоорун, каражатын, бул жакшы да. Мамлекет ал керек деген ушул инициативаны калтырчу эмес. Мисалы гостиница салам десең өзүң акча тапсаң жерди берет. Мына бир үлгү пример, мына достук салабыз деди мисалы. Берди, мына ошо аралашып менен анда тиги бүтүрүшүп да калдым. Азыр болсо жер алып бирдеме салыш деген ал өзүнчө эле бир кыйын маселе. Эми ошол убакта союз деген күчтүү да. Бизге ушу Кудайдын кутту күнүндө мына көптөр билбейт. 30-40 группа иностранцтар келип турчу. Анан могу жеке секторго өткөндөн кийин бирок ошол убакта эң начары эмне эле бизде ошол эле кафе, ресторандар, гостиницалар ошолорго тийиштүү деңгээлде жок болчу. Бир жерге барып тамак ичиш, бир жерге группаны алып барып эс алдырып жанагы чет өлкө бир жакшы пиво ич, алып бере эле суусундук деген ал кыйын болчу. Эми союздун убагын баары билебиз да. Эми союз ыдырагандан кийин мунун жакшы жагы ушулар көбөйдү. Эми биздики тескерисинче мындай баш жок дей болуп калды да. Баары эле өзүнчө кыйын. Гостиницалар деле бар, эс алуучу жайлардын баары көлдө деле. Ошол биздин татынакай Арсланбы, Ош, Арстанбы, Сары Челек, бүт Кыргызстан боюнча кандай ажайып жерлерде бирдиктүү мамлекеттик координация жетишпей атабы ошондо? Жок. Ушул жок. Ошол эми ушул бүгүнкү күн жөнүндө сүйлөшөлүчү анда. Сиз мамлекеттик секторда иштеп, кийин анан кийин жеке секторго өттүңүз да. Мына Ысык Көлдө жанагы ысык сууну иштеттиңиз. Жана ал кулат алышындагы кемени
gölge çıkarken de siz bulsanız gerek. Ben şu benim balam, şu yarda. Şu ceket sektörde işleriniz çöndeyseniz. Sputnik, Maladyoz, Töregası olguğun dediler, bu dediler, hapşe istiyorlar. Mamleket yarda verişmez, daha biz yarda verişmez. Mamleket bütçe kakça tökçü öyleler? Töğürüz de, şunun bağırla, cana, cümüş ordun beri vata üstelerin bağırla, biz bilinmeyi kılını veririz. Biz alıp birle, elge görünüptü, bilgen hemen ait koyulur, cana, can hızıldık. Baldarın kanikulu ağır, büyük Sovetler Sayısı, onun için de Kırgızistan 60 Sovet görüyoruz. Yolkaların bağırında, Padarkanı, tiyatrların bağırını biz kıyına işletip koyduyoruz artistlerin bağırını. Onlar her bir tiyatr kökülünüden başlayıp oyun koyup durdu. Onu mamleket abiyazot etçi. Aylığın ne sevinen ne yaptı ki kendi? Baldarın bağırını şu bir emel koy koldan gelişince. 50-70, minimum 70% baldarını şu birbirine gösteriyoruz. Hoştukun bir akal partiyoruz baldarın kanikulda. Bişkek'te hoş kal partiyoruz, poistar meyen al partiyoruz. Gerek olsa ideologiyalık sektörde deş al partiyoruz. İdeologi, bu kadarı hazırkı kilmeyen aytkanda can ömürler çıktı ama göz sekreter degen işte o şöyle atkar partiyoruz. Göpsüyle öyle görsettik o degen. O zaman tarihi yer, tabiri son yerden var mı? Şunu bana görsettiyoruz. O zaman veteranlar var mı? Yaşlar var mı? Şunu var mı? Ayrı hastalık durmuş. Bunu türüyorsun. Hazırkı günü bu cağın tiş gerisinden bol kalın. Isırın uağında pasport alıp bir deme iş kılış için Moskova var artık sözünü açıyor. Bir yerden ispi sektöründe yerden buna tıkı Abdurrahman pasportun bir yeri anlattı yaka diyorup ana kata olturduk. Şunda uğralar köp buluştu da. Egemenlik'e yetken de biz turizm abdan cakşı gittik. Biz özümüz öyle pasportumuz benim bol. Yani birinci etaplarda bayağı ısırda geldiğinde benim, bırak koşalımı koldan attık. Evet. Biz özü üzere şehirden vize, pasportu verip, vizanı açıp, şunçalık cengildik, svoboda, orsa geldi. Oy, buna, kayısı ülkelerde açmadık buna. Ben özüm başında durup, granizanın bağını açtık Kıtay'dan. Daha Kazak'tan granizası biz Kırgız'dan açıyorduk, o Horgos. Dedi ki, sayısı kıyın akı oldu, gelip, udurayın deyip durgan o vakta, 84-90. Kıtay'la baylanıştık. Baylanıştık olduk, Bekir geçeyim vardık. Böyle, andayın Torgat taçı aldık. Kazaklar özlükün granizası çapkanda. Ondan giyin, Avrupa degen Asya'nın bağrından ama. Buna Koreya, Yüzyı Koreya'nın açtık, Avrupa'nın İtalya, özüm buna başında durup, samolot durup, traktavet etu al böyle, uçup var. Bu aeroportta da biz işte etu. Ha biz mo turizm janançalık kan kuydunuz ha. Biz demele samolyottun barın bizdi tamaşalap koyduk. Tünkü prezidentler depçe. Biz barı alıp ele şu samolyottun barın frak taksi deyle İtalya göçürabız, Koreya göçürabız. Siz janaçı kölge barıp natayın kaçı sayda bir top yıl jeke sektörde iş kıldınız da baldar çoğoyğunga çeyin. Oşol uçurdan aysanız. Oşol uçur emni oşantöl iştep geldik. Sayızıdırağanı canağında yakış çakları da oldu. Caman çaklarından özünce şu köl, köl boyunca masallerdi. En bayağı atların aitbaylı oyunu, prezidentler gitti, özgeç alga çıkılan bu anda. Bunlar canağı ciğer sattı, şunda rınık, hemen aylandırırdı. Turizm dağı giyinçireyip tepçileme başladı. Biz dalayca olup ayrıldık, gördük, aittık. Bunday bol boy, göldün dağında işte dediğim şey var. Normatif benim boluş gerek. Biz de ukan adam bolgan yok. Benim için de kendim ben bunday özüm jakşı bilem. Alımız andan kıyındar da turizmde köp bilbeyt, düşünbeyt. Şu turizm tarmağı bunday kıyın akvalda, jakşı karalbayt. Daim öyle bir canı koşu koyup, dalayca ol hareket kılıştı. Ministerse turizm, sıdatilleme de koyup, atışat, eştikege jarabayt. Benim için de kendim bunday ayağına çekip çıkarak. Kanday bolgunda tuğra ola tülesi turkunuz? Ben mesela bugünkü günü gözüm jetiyle turup şu Sadır Nurmaço üç kelgenden başta öyle hareket kılıyordum. Kiyin göz sekreterga telefon borna jiberem. Pırlajene jazmış deyit, ançamça jazıp joluş kerek. Bu jalpı Kırgız elinde uluptuk telebine arkulu sunuşumuzdu aytıңыз da. Kanday oңдойбуз эми? Sunuşumuz öyle şu. Kantkende turizm Kırgız ekonomikasını kötörüüdögü bir neңизги тармактарга айланат деп ойлойсуз. Неңизгиле тармак болуп турат. Бүгүнгү эле жанагы базарлардын баары кайсы базарда өзү үчүн баары ачылды, ошо туризм ошондой эле базасында иштеп атат. Только булар жана виза деген өзүнчө бир деме болуп өтүп кетти. Бул жагында да көп маселе бар. Бөлүнүп кетти. Бөлүнүп эле туризм дегенде эле ар бир
Düğünü özünde prezidentlerin ikinci sözü turizm. Analı kalganı çok. Emtikilerde bolmadı. Bizde çok da. Yani tur operatör degenler bunlar bizde ömrü boyu jamandap geldi. Bu Kırgızstan'a gelmesi gerek. Uran, ölözünür. Şüpheli geldi de. Men ömür boyu şunlar men karmaştım. Şu canlı Kazaklar, analar ötüp ötkeme bizde tur operatörler şunda işleşti de. Hem bunlar da üçüncü olur. Akça tavuş gerek. Bunlar, bunlar emesine jetti. Tilegine jetti. Bunlar azı Kırgız'dan bağırı. Oşu tatnaka gölü üsküdel azıla varat. Büt barlı oşu tur, ziyana, tiyu da öyle tentip duruşak. Ben de oşu öyle aytam. Ben oşu... Jo, bu yıla eve göp kirtir duruşlar. Bu yıla geldi. Şunday boluş gerek. Hem için de sahiz uanda şunday olgan. Yani Kızıl Köprü degende Nötel Bey toktap. O ya akırından Nötel Bey. Oy bu pazarıga jer jok adam tolup kettir gördü. Emi jaksı. Emi jaksı. Hem için de gende yanağı soğuşunda jardam tiyu atağı göp çetke çıkalmaya kaldı bilmeyiz. Yani, Covid'de nebesi oldu, zapret. Buruk kalımda öyle görünüş, bilmiş. Bizi moşuğu dayar bu spor. Misal o şöyle köp tatnaka atavalar, bunlar bir esal durgun yerin bana biles. O şöyle cahallavat, biz cahşı an görüyordu, her zaman da karar veriyorlar derler. O şöyle daha emredin. Şu bir içki içkiyle meseleden kaldı. Nalok'ta bere verdi. Nalok ile türlü deyi verdi. Adım o şöyle pansiyonat, o şöyle sarı çeliğe karşısında bütün bari çınla etkanda bizde bir iki ilay, sezonda öyle üç ilay işteydi. Andan ki memleket tarafının bayağı muruktay karalbaydı. O sol işte ve günü vakta cakşıl tuş için akça böyle veriyor deken yok. Berele berele bol geldik de. Yani bu ciğerin alığın tülüş göre algaydan tülüydü. Yani o sol tüp ağrı eskirip canlıların orduna hem bir şimdi ayakı alı geldi. Ben özüm öyleyim hazır. Yani canlı iyilik, canlı ministerstuva energetik de plastik bir holding bir kampanya bir demedim. Hem şu bir holding devi çarşısında государственный эмеде тагы бир закондор чыгат дейт. Ушун баарын бириктирип бир башына бир жакшы холдингге компания деп коёт. Ушуга бүт кабыл алган эменин баарын өткөрүп берсе мамлекет күчтүү болмок. Мына бул Кытайда ошол. Бюджетин бөлүп берүү. Бюджетин жарым жартылай бөлүп койсо. Өзүндө өзүн бактагы наоборот бизге Кытай пайда берип берүү. Жо, биринчи авалдан ал секторду алып чыгыш керек да. Кайранан ал бюджетке акча алып келүүчү структура кайланат да мен түшүнөм. Ошондой бул көп туризм өзү тармагы көп эмени акчаны сурабайт. Кичке эле көңүл буруп эле койсо эле жанагы баламды кое бердим эмеси дегендей эле шуулдатып эле иштеп кетет. Кыргызстан туризмдин өлкөсү. Ала Тоо 24 каналы атайын кыргыз ааламы программасы үчүн. Россиялык Наталья Радецкаянын Кыргызстанга экинчи ирет келиши, ал бул жерди эс алууга ыңгайлуу экенин белгилеп, өлкөнү түрө кыдырууну максат кылууда. Бул сапар кызы менен бирге жолго чыккан. За пару дней здесь не увидишь, конечно, то, что здесь. Өзүм Россиядагы туризмдин очогу болгон Сочи шаарынын тургунумун, бирок ар бир жердин өзгөчөлүгү бар. Кыргызстандын жаратылышына кызыгуум артып дагы келип отурам. Өлкөнү кеңири жарнамалап, туристтерди көбүрөөк тартууга толук мүмкүнчүлүктөр бар экен. Чем больше мне понравилось здесь, тут люди намного добрее. Элдин мейман достугун байкадым. Аба ырайы, климаттык шарт да ыңгайлуу экен. Азыр кайсы жерлерге барарыбызды такташабыз. Айрыкча тоолорду көрүүнү самап жатам. Быйылкы жайда эс алуучулардын саны кыйла көп болгону байкалууда. Муну атайын изилдөө да тастыктады. Aviasales порталы жүргүзгөн изилдөөгө ылайык, былтыркы жайга салыштырмалуу быйылкы жай мезгилинде Кыргызстанга баруу үчүн авиабилет сурап кайрылган россиялыктар 98% көбөйдү. Түркиялыктар 77%, Өзбекстандын жарандарынын саны 2 эседен жогору өстү. Казакстандыктар 5%, германиялыктар 141% көбөйгөн. Эң жемиштүү жыл 2019 жыл болгон да. Анан эле 20-нчы жылы пандемия болуп кетти. Анан 20-21-ден баштап кайра калыбына келе баштадык. Анан быйыл 22-нчы жыл. Жеттик 2019 деңгээлине, балким андан ашып кетишибиз да мүмкүн. Себеби азыр акыркы эң мындай расмий чыга элек да бизде статистика. Интернет мейкиндигинде social media маркетинг деп коебуз. Бул социалдык тармактарда маркетинг иш-чараларын жүргүзүп атабыз да. Бул Европа өлкөлөрүндө, Араб өлкөлөрүнө чейин жетип атат азырчы биздин жасап аткан рекламабыз. Чет өлкөлөр менен болгон байланыштар, социалдык баракчалар аркылуу жарнамалардын жардамы тийгенин туризм тармагы боюнча көз карандысыз адистер да белгилейт. Ошол эле учурда пандемиядан кийинки жеңилдиктердин да натыйжасы болду деген пикирде.
Быйыл барыңыздар байкагандай, туристтик сезон абдан шаңды өтүп жатат. Туристтер абдан көп. 2 жыл пандемия болуп, көп кишилер жабыркап, баягы пландалган өздөрүнүн эс алууларын ушул 2-3 жылга жылдыргандар абдан көп келип атат. Башка факторлордон дагы айта кетсек, бул Кыргызстандын ачык болгондогусу азыр жана ковидке байланыштуу көп өлкөлөрдө дагы деле ПЦР, вакцина, сертификаттарды, паспорттарды талап кылып атат. Бирок Кыргызстан бирден бир өлкө болуп, ошол кандайдыр бир документтерди алып салган жакшы болду да. Соңку изилдөөнүн жыйынтыгы менен Кыргызстанга күз айларында эс алып келе тургандар тууралуу да маалымат жарык көрдү. Күзүндө да Кыргызстан, жогоруда айтылган өлкөлөр Россия, Өзбекстан, Казакстан, Түркия жана Түштүк Кореянын жарандарын көбүрөөк кабыл алат. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24. Ошто Ош облусунун жана Ош шаарынын регионалдык экономикалык өнүктүрүү пилоттук долбоору ишке ашырылууда. Натыйжада быйыл сырттан келген туристтердин саны былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге өскөнү байкалган. Туристтик маалыматтык борбордун маалыматында саякаттап келгендердин басымдуусу Европа мамлекеттеринин жарандары түзөдү. Ал эми ири масштабдагы турлар коңшу мамлекеттердин тур операторлору тарабынан уюштурулууда. Конокторго карата айрым жергиликтүү жарандар тарабынан жасалган жагымсыз мамиле да жок эмес. Августтун башында Өзбекстандык блогердин Оштогу таксисттерге карата пикири социалдык тармактарда кызуу талкууну жаратты. Ал арада туристтик инфратүзүмдү реконструкциялоого жана өнүктүрүүгө ички жана чет өлкөлүк инвестицияларды тартуу үчүн мамлекет башчысынын жарлыгына ылайык Ошто бир катар сунуш программалар даярдалууда. Ош шаарынын туризм тармагын өнүктүрүү программасынын алкагында алдыңкы 5 жылда 5 ири долбоор ишке ашкан отурат. Бул долбоорлор өзү 5 жылга эсептелген. 2025 жылга чейин толук ишке ашырылышы керек. Август айынын акырында, сүрөттөгү жылдын сентябрдын башында ушул биринчи долбоорлорго тендерлер өткөрүлө баштайт. Жыл соңуна чейин Ошто туризмге байланышкан бир катар республикалык масштабтагы иш-чаралар мерчемделүүдө. 27 сентябрь эл аралык туризм күнүнө карата эл аралык мааниде жарманке өтөт. Октябрдын 14-ү дүйнөлүк окумуштуулардын катышуусунда геотуризм форуму белгиленет. Ош облусунда азыркы тапта жалпы 21 туристтик объект бар. Миргүл Бокошова, Ак Жол Айбашев, Алатоо 24, Ош. Ысык көлдө этнотуризм багытында ишмердүүлүк иретке түшүп бараткандыгы байкалат. Биз Айкөлөрдө алмалуу аталышындагы боз үйлөрдүн шаарчаларында болдук. Кылыч мырза, могу боз үй өзгөчө бир керемет жасалыптыр да. Негизинен жыгач, лай колдонулуптур. Ушул курулуш боюнча айтсаңыз. Негизи стенасы кадимки лай саман менен салдык. Жыгач. Диаметри 10 метрлик, 100 адам баткандай. Ар кандай конференция, форумдарды өткөзгөнгө элге кызмат кыла алды. Ушуну баштап буюрса бүтүрдүк, тамак ичсе да болот. Жыйын, форум, руханий багытта иштерди жасаганга жакшы экен. Окумуштуулар далилдеп чыкты да жанагы пластик, искусство нерселердин баардыгы анчейин организмге терс таасир берет экен. А муну табигый экен да. Бул баары табигый. Саман дубалдын ошол ылайдан сер саман кылып жасаганы бул менимче туура табигый туура жасалганда бул кандайча келди дейди өзүңкү? Муну дагы кичине бир жактардан эки жакты көрүп ойлорду бириктирип ушундай кылсак болот экен деп жерде дагы бир тең тушпалдар достор бар болчу ошол чогуу кеңешип ушундай кылалы деп ушуну тургуздук. Могу жерде бир маданий иш чара өтө турган сахна уюштурам деген ой бар экен. Кудай буюрса ушул жерге сахнага ылайыктуу жер бар. Мындай элдер отуруп, мындай отурганга ар жагы сахна жакты мындай ачылганда көл көрүнүп тургандай жасайын деген ниет бар буюрса алдыда. Көл фон даяр турбайбы? Мындай сахнанын артына атайын жасалган болгондо кереги жок экен. Элдер отурганга да ылайыктуу, ар жакта көлдү карап турушат, сахна кылганга ылайыктуу сонун жер бар да. Жакшы ойлоруңар, максатыңар бар экен, Салтанат айым, Кылыч мырза. Сиздерге ийгилик каалайбыз, бар болуңуздар. Айкөл Ордо деген эс алуу борборун ачтык. Кыска мөөнөттүн ичинде ушул 2022 жылдын 2022 жылдын мына июль айынан баштап ушу ишке кирдик. Буюрса иштер жакшы, ал улуктуу иштер болуп атат. Туристтер келип атат.
Кыргыз ааламы программасынын эл менен жер киндиктеш деген темага арналган саны ушул алмалуу этноборборунда тартылды. Ысык көлдө заманбап багытында салынган бардык шарты бар жеке пансионаттар, эс алуу үйлөрү биринин артынан экинчиси ишке берилип кызуу иштеп жаткандыгын көрүүгө болот. Жетигүз районундагы Парадайс кыргызча бейиштин бурч аталышындагы эс алуу үйлөрүндө болгонубузда баалары салыштырмалуу жогору болсо да бош орундар жок экендигине күбө болдук. Көл жээгиндеги табигый ысык суулар да ден соолук үчүн миңдин бири катары туризмди өнүктүрүүгө өбөлгө боло турган мүмкүнчүлүктөргө кирет. Кайда барбай эле ысык суу чыккан жерлерде эл кышын жайын толтура. Коомдук тамактануу жайлар, мейманканалар, ал жердеги кардарларды маданияттуу тейлөө иши жылдан жылга туруктуу өнүгүү жолунда баратат. Кыргызстанда кышкы туризмди спорт менен кошо өнүктүрүүгө ылайык шарттар жетиштүү. Каракулдогу каприз лыжа комплекси дүйнөлүк имичке эгедер жайга айланып калганына сыймыктансак болот. Жол маселеси өлкөнүн ички жашоо турмушу, экономикасынын өнүгүшү үчүн да туризмди өнүктүрүүдө да өзгөчө мааниге ээ. Ош балыкчы альтернативалык жолун куруу ишинин көбү бүтүп азы калды. Көл кылаасындагы жолдор, облустук айылдык маанидеги автожолдор капиталдык ремонттон өткөрүлүп жаткандыгы келечекте туризмди өнүктүрүүгө да жагымдуу шарт түзмөкчү. Келечекте Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу турмушка ашырылса, аны бойлой жаңы айыл шаарлар пайда болору, туризм багытында жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылары бештен белгилүү. Алсак түштүктө баарына белгилүү Арсланбаб, Сулайман тоодон сырткары анчейин белгисиз Алайкуу сыяктуу кооз мөлтүр таза аймактар менен таанышууга шарт түзүлөт. Быйылкы тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттын туруктуулугу жылынын алкагында тоолуу аймактарга, анын ичинде алайкулуктарга да мамлекеттик деңгээлде маани берилүүдө. Ош облусунун Каракулжа районунун Алайык өрөөнү Кыргызстандагы эң алыскы тоолуу аймакка кирет. Бүгүнкү мезгилде Алайыкуда Капчыгай, Ойтал, Кызылжар жана Алайыкуу айыл өкмөттөрү жайгашкан. Деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан Кытай Эл Республикасы менен чектешкен бул катаал чөлкөмдө жашоонун өзү эрдик этете. Капчыгай айыл өкмөтү өзү негизи 4 айылдан турат. Ичке суу, терек суу, Сарыбей, Караташ анан майда айылдар бар. 4 айылдан турабыз. Кожолуктун саны 560 кожолук бар. 2800 калктын саны. Өзүңүздөр көргөндөй ушул тоолуу аймакта жашайбыз. Шартыбыз катаал. Анан ушу келгенден баштап эл үчүн көптөгөн иштерди, көптөгөн алдыга пландарды коюп иш алып барып атабыз. Кудай кааласа ушул 2022 жылга жаңы ушул проектилер менен иштеп атабыз. Долбоор донорлор менен демирчилер менен иш алып барып атабыз. Быйыл кудай кааласа ушул Караташ айылында, ушу Капчыгай айыл өкмөтүнө караштуу ушу Караташ айылында жаңы мектеп, заманбап мектеп түшүү алдында турат. Проектиси өткөн, акча бөлүндү жакында ушу. Баштайбыз. 78% дотацияда отурабыз өзүбүз. Бюджетибиз тартыш, бизде өндүрүш, жумуш орундары деген башты жок эсе. Бир үй бүлөлүк больницабыз бар, 2 ФАП бар. Кудайга кааласа ошо жакшы иштерди алып барып атабыз. Ойтал айыл өкмөтүндө бир топ алгылыктуу иштер аткарылып жаткандыгы бүгүнкү чындык. Көңдүк айылында заманбап китепкана ачылып, эл үчүн кызмат кылып келет. Кыргыз Республикасынын экс маданият министри, руханият ассоциациясынын негиздөөчүсү акын Токтосартов ушул айылда туулуп өсүп, бир топ эмгектерди жараткан. Акын Токтосартовдун атын билим уясы болгон жергиликтүү мектепке ыйгарышты. Маркумдун уул кыздары үй бүлөсү менен заманбап китепкана курушуп элге тартуулашты. Бул китепкананы ошо сиздер айткандай акын Токтосартовдун уулу Камал Некеге биз жолукканбыз да. Колдон келсе бир жаңы эле китепкана салып бербейлиби деген идеяны көтөрүп калды да кишилер. Анан биз кубанып баарыбыз макул болдук. Анан кандай
bizden yardım gerek desek, birinciden şöyle hükümetmenle söyleşip, eskizlerine buzganga makulduk alıp verseğinizler, anan biz de şöyle koldan gelse, canlı zaman bap, kitapkana salıp verildi deyip, alı şöyle bir tuğandarımla söyleşip, makuldaşıp, anan o şöyle negizinde salınıp kaldı. Bizden Alayık Aylı Hükümetinde 6 aylı caygaşkan, aylı statüsünü algan 3 mektep mekime var, 2 balabakça, 2 fab, 2 madaniyat üyü hazırkı günde iştep çatat. Negizinden bizden Alayık Aylı Hükümetinin elleri mal çarbaçılığı menalik denet. Eme bu yılkı bizde atkarılıp atkan işler boyunca jana salınıp atkan sos obyektiler boyunca ayta turgan bolsok, азыркы бу ылкы 2022 жылда жүрүп аткан кан корган айылындагы ошо арабтардын инвесторлордун колдоосу менен жалпы сметалык баасы 63 миллион 700 миң сомдук мектеп курулуп, азыркы күндө кызуу иши жүрүп жатат. Андан башка дагы кан корган айылында ошо таза суу программасы ишке ашып атат. Ошо кан корган айылынын таза суу менен камсыз кылуу боюнча дагы иш жүрүп жатат. Бунун дагы таза суунун жалпы сметалык баасы 18 миллион 800 миң сомдук жалпы сметалык баада азыркы күндө иштер жүрүп жатат. Ал эми ушул Көгарт айылыбызды айта турган болсок, Көгарт айылында 2021 жылы АРИС программасы тарабынан жакшынакай балабакча ишке киргизилген. Алайык өрөөнүндө учурда жол маселеси элдин эң башкы жүрөгү өйткөн көйгөйү. Район борборунан алыс турган бул аймакта кыш күндөрү 7-8 айга сузарып, жолдун азабы көңүлгө көк таштай эле тиет. Эгерде стратегиялык темир жол бүтүп калса, элет элинин көптөгөн жумуштары жеңилдеп, айрыкча туризм, кол өнөрчүлүк жана чакан орто бизнести өнүктүрүүгө жол ачылмакчы. Кыргызстандын 7 облусунун өзүнө гана тиешелүү өзгөчөлүктөрү бар. Ошого жараша туризмдин түрлөрүн өнүктүрсө болот. Быйыл эле Суусамырда боз үй сымал ак чатырлардын шаарчалары пайда болуп, ийгиликтүү иш алып барышууда. Таласта тарыхый нукта руханий туризмди өнүктүрсө жарашат. Түштүк Кыргызстандын туристтик потенциалы толук ачыла элек. Бүгүн Алайык жөнүндө эле учкай сөз кылдык. Борборубуз Бишкек жайгашкан чүйдүн көк тиреген тоолорду мекенин аарындын өздөрүнө гана тиешелүү артыкчылыктары бар. Кыскасы, Кыргызстанды туризмдин өлкөсү деп айтууга толук негиздер жетиштүү. Азыр дүйнө элдери шаарлардан жадап жаратылышка кайта баштады. Мындай шартта туристтердин Кыргызстанга болгон кызыгуусу дагы артмакчы. Кыргызстан керемет кооз өлкө. Көк тиреген тоолордун, мөлтүр кашка суулардын, мына ысык көлдөй болгон бийикте жайгашкан көлдөрдүн өлкөсү. Биз болсо мынакей бир саат бою Кыргызстан туризмдин өлкөсү деген маселени талкууга алдык. Бүгүнкү күндө дагы туризм кыргыз экономикасына өзүнчө салым кошуп аткан тармактардын бири. Келечекте бир 2-3 негизги кыргыз экономикасын көтөрө турган тармакка айланарына шек жок. Бүгүнкү күндө жылдан жылга Кыргызстанга келген туристтердин агымы күчөп атканын көрдүк, байкадык, көзүбүз менен көрдүк. Анан кийин жер жерлерде элдин күчү менен дагы, мамлекеттин жардамы менен дагы туризм багытында бир топ иштер жүрүп атыптыр. Тейлөө жагы, инфраструктура, маданият жагынан мына этно шаарчалар пайда болуптур. Заманбап жаңы пансионаттар курулуп атыптыр. Мурдагы мамлекеттик пансионаттар менен тең тайлаш керек болсо, алардан да жакшы жеке сектордагы пансионаттар ишке кирип, бүгүнкү күндө элге кызмат кылып жатыптыр. Демек, келечекте туризм бул кыргыз экономикасын көтөрүүдө өзүнчө чоң орду бар негизги тармактардын бирине айланарына шек жок. Анда эмесе бүгүнкү Кыргызстан туризмдин өлкөсү аталышындагы талкуубуз аталышында көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.